10 баш афган койлор. Баардык өзүбүз короодун койлору, туугандар. Баардыгынын тарых таржымалы баарыбызга белгилүү. Өгүз каштан кочкордон качты, буюрса. Мына ушул жүндүү атасы арашан, энеси наркы четки мына афган кой. Учурда эки тиш болоюн деп калды. Калгандары бир күздүү айда. Так, сегиз тиштен үчөө сегиз тиш, бирок козуну өтө мыкты берген койлор, туугандар. Жаш тиштери оозунда. Төрт тиштен төртөө. Алты тиштен экөө болуп калабы? Койлордун жайгашкан дареги Кара-Кулжа району, Ылай Тала айылы. Ал эми баалары 67 000 сомдон круг суралып жатат, туугандар. Эми 90дук мыкты кочкордон качырып койдук, даяр, буюрса. Жакшы козуларды алып, жакшы пайдага чыгасыздар деген үмүттөбүз. Зарылчылык керектен улам мына ушул нерселер сатууга чыкты. Андыктан, туугандар, видеонун аягына чейин көрүп, байкап көрүңүздөр. Кимге жаккан болсо койлор, чалып байланышыңыздар. Бардык багыттарга жеткирип берүүнү уюштурабыз, буюрса. Койлордун ден соолуктары таза, баардыгы жайында, туугандар. Андыктан, буюрса, жакшы короого барып, жакшы энчи болуп берет деген үмүттөбүз. Андыктан чалыңыздар.